Ex кубтук тамыр астында x куб плюс 1 болсо, exтин мааниси канча? Аны эсептешибиз керек. Бул жерде ex бул кубтук тамыр астында x куб плюс 1 болуп жатат. Анда биз бул жердеги exка дагы бул маанини берүүбүз керек. Анда кайрадан жазып алалы. E бул барабар ex. Exтин маанисин эсептешибиз керек. Анда алардын маанисин жазып алабыз. Ex ал негизинен кубтук тамыр астында x куб плюс 1. X кубтун биз xтин ордуна биз кайра exтин маанисин эсептейбиз. Xыбыз x куб болчу, демек, exтин дагы биз кубун эсептешибиз керек жана ага кошобуз бирди. Бул жерде exтин маанисин кайрадан жазып алалы. Ал үчүн барабар кубтук тамыр астында exыбызды кайрадан жазып алабыз. Ал кубтук тамыр астында x куб плюс 1 жана exтин биз кубун эсептешибиз керек. Кубу жана ага кошуубуз керек бирди. Ал эми бул жерде кубтук тамыр астындагы сандын кубун эсептеп жатсак, ал сандын өзүнө барабар. Мисалы, кубтук тамыр астында а санынын кубун эсептей турган болсок, ал кайра эле бизге а санын берет болчу. Демек, бул жердеги куб дагы бизге кубтук тамырды жок кылып кетет. Демек, бизде калды, кайрадан жазып алалы, кубтук тамыр астында x куб плюс 1 жана ага кошуубуз керек бирди. Бул сандар гана калды. Демек, анын мааниси, кайра жазып алабыз, кубтук тамыр астында x куб плюс бирге бирди кошсок, эки. Кубтук тамыр астында x куб плюс 2. Туура жоопту карайбыз. Бул жерде туура жооп берилген жана биз exтин маанисин эсептедик. Ал кубтук тамыр астында x куб плюс экиге барабар.